Армысыздарга Утман Таңкалап, албетте регион каналы өз ишин баштамакчы Таңкы регион сиздерге жагымдуу салам айтып, жалпыңыздарга Утман Таңкалаты. Албетте кимде ким жаңыдан журкандан ойгонуп көзүн ачып жаткан болсо, Утман Таң дейли ардактуу көрөрмандар. Ошондой эле кимде ким тамак үстүндө жаңыдан дамсып жаткан болсо, Таңкы тамагыңыздар дамдуу болсун дейли. Ал эми кимде ким иш үстүндө жумушун баштап, албетте жумуш үстүндө эмгектенип жаткан биздин көрөрмандар болсо, жалпыңыздарга албетте бүгүнкү иш күнүңүздөр ийгиликтүү болсун деген тилек менен бүгүнкү эфирибизди баштайбыз кесиптешим. Ооба, Кутман таңыңыздар менен алгач эле кесиптешим бүгүн эмне жөнүндө сүйлөшөбүз? Ооба, бүгүнкү биздин мейманыбыз, биринчи коногубуз келип калган. Мугалим көкөлөтүп паркыңды жазгым келет алтын менен атыңды деген кесиптеш бир өзгөчө кыргыз жеринде бир агартуу тармагында иштеп жаткан жалпы мугалим кесиптештерибиз бар. Албетте ошолордун ичинен дагы мугалимдиктен сырткары дагы ишкерлик кылып, өзүнүн дагы билген билимин башка өспүрүмдөргө үйрөткөн биздин агартуу тармагында келип калган мейманыбыз бар. Мүмкүн болсо кесиптеш тааныштырыңыз, маегиңиз көтөлү. Бүгүнкү биздин темабыз өзгөчө айымдарга керектүү деп толугу менен айта алам. Анткени балким үйдө бир депрессияда отурган болсоңуз, бир эле учурда бала менен кантип иштейм деп турган болсоңуз, ошол жагынан дагы бул бүгүнкү келген коногубуз, айымыбыз күчтүү мотивация берет деген ишеничтемин. Мотиватор деп да койсок болот. Ооба, мотиватор деп да койсок болот. Бүгүнкү биздин коногубуз жеке ишкер, изденүүчү, мугалим, мотиватор Элиза Ниязалиева конокто. Саламатсызбы менен Элиза айым. Саламатсыздарбы? Саламатсызбы? Мотиваторлордун таңы кандай башталат Элиза айым? Эртең менен турганда эле мотивация берип баштайсыздарбы үй бүлөңүздөргө? Дал өзү ошондой. Таң аткандан эле баягы адамдардын эң биринчи максаты ушу жакшы маанай менен тосуп алуу. Ошол максатта биз дагы ар дайым мотивация менен баштайбыз. Мотиватор деп калдык. Элиза айым айтсаңыз, негизи эртең менен көбүн эсе таңды туура эмес баштайбыз да. Азыркы учурдачы анан эртең менен кандай иш аракеттерди жасасак, кечке чейин маанайыбыз көтөрүлүп, бир жакшы, жагымдуу маанайда жүрөбүз. Мына ошол боюнча мотиватор катары кеңеш бере кетсеңиз. Рахмат. Колумдан келишинче билгендерим менен бөлүшүп кетейин. Таң эртең менен турганда дароо эле сыртка чыгып, мындай терең дем алуу керек. Терең дем алып, ошол күнү ойгонгонуңа өзүңчө бир бактылуулукту мындай сезүү керек. Шүгүрлөрдү келтирүүң керек. Жамгыр жаайбы, күн жарык болуп турабы, күн тийип турабы, баардыгына ыраазы болуу керек да. Ошол учурдагы сенин бар байлыгыңдын баардыгын эстеп чыгуу керек. Мисалы үй бүлөң, балдарың, баардыгын эстеп чыгуу керек. Ошондой эле мен ар дайым эртең менен чыкканда эшикке чыгып бир аз мындай физзарядкаларды жасаганга аракет жасайм да. Мындай көзгө упражнение кылам. Кичине мындай денеге упражнениялар жасаганга аракет жасайм. Анан албетте эртең менен ойгонгондон кийин эч качан телефонду же телевизорду сразу подключение кылганга болбойт да. Мисалы, телефонду мен такыр карабайм. Ушуну эске алыш керек экен. Эске алыш керек. Анткени кечинде бирөө жарым туура эмес смстер жазып койгон болот. Же болбосо кээ бирөө туура эмес бир видеолорду жөнөтүлгөн болот. Ойгонуп эле аны ачып караганда сиз уже ал күндү орусча айтканда бир профукли деп койсоңор болот да. Анда уже күнүңөр позитивдүү мындай анчалык максатына жетпей калат. Ошон үчүн туруп эле эшикке табият менен саламдашып келиш керек. Менин сизге суроом, Элиза айым, сизди ийгиликтүү айымдардын катарына кошкум келет. Анткени дайыма изденүүнүн үстүндө жүрөсүз, талыкпаган. Рахмат. Үйдө отурган айымдарга кандай кеңеш бересиз? Айымдар мындай өзүн кантип өнүктүрсө болот? Жакшы суроо. Бул суроо менен менимче ушу кыргыз айымдарын көбү ушу азыр изденүүдө да. Себеби баягы азыр маалыматтын көбөйүшү менен, баягы технологиянын өсүшү, өнүгүшү менен элдер YouTube'дан, Instagram'дан пайдалуу кеңештерди угуп, ошого өзүн мындай бир тарбиялоого аракеттенип келатышат. Бул жагы мени абдан кубандырат, сүйүндүрөт. Кыргыз айымдарынын ушундай бир баягы үйдөгү тамак жасап, баланы карап, дагы ушундай бир үй жумуштары менен эле алек болуп тим болбостон, дагы кошумча дагы ушундай бир изденүүлөрү менен келаткандыгы. Мен айтат элем, ошол ар дайым өзүңөрдү позитивдүү маалыматтар менен жана күндө самостоятельно өз алдынча изденүү керек да. Мисалы, кээде мындай бир азыр депрессия деп айтып калбадыңызбы? Депрессия, стресс абалында көп эле айымдар болот. Ошондо
жок дегенде эле эми YouTube телефон азыр ар бир адамда бар, туурабы? Алып туруп эле ошол жерге кантип өзүм жалкоолугумду жеңсем болот, же болбосо кантип ушул уйкучулуктан кутулсам болот, же болбосо канткенде мен өзүмө өзүм ишенип, өзүмдү өзүм баалоого, сыйлоого үйрөнсөм болот деп жазып койсо эле толтура видеолор чыгат. Ошонун баардыгын угуунун кереги жок. Бир 5-10 мүнөттүк кыскача гана видеолорду угуп, өзүнүн мындай баягы жаман абалга кетип бараткан жеринен кайра түздөп, жакшы бир абалга келип алса болот да. Анан телевизор көрүп жатканда дагы, же мындай бир кырдаал болуп атабы, же балаң жыгылып кеттиби, же болбосо тамак жазып атып тузу ачуу болуп кеттиби, айтор баягы негативный кырдаалдар болот го, ситуациялар. Ошол учурда ар дайым эле деп нерв болуп баштабастан жакшы жагына жоруп койгонго аракет жасаш керек да. Деп мындай бир жакшы жагына жоруп, ошонун ар бир кырдаалдын жакшы жагын алууга, ошол жакшы жагын көрүүгө аракет жасаш керек да. Анан өзүңүздү мугалим деп да тааныштырып калдык. Бул жаатта билим берүү жаатында да билгениңизди үйрөтүп келе жатасыз. Анан мотиватор ошол мугалим катары азыркы биздин өспүрүмдөргө бала тарбиялоодо эмне жетишсиз болуп атат? Жакшы суроо. Эң биринчи эле орунда мээрим жетишсиз деп айта алам. Себеп дегенде ата-энелер балдарын ушу кенедей кезинен төрөлгөндөн баштап мээрим менен, көңүл бөлүү менен, ушундай бир аракеттер менен чоңойтууну унутуп калышат дагы. Анан 4 жаш, 5 жаш болгондо же 6 жаш болгондо дароо мугалимдерге алып келет дагы. Дароо баласынын билимдүү болуп кетишин талап кылат мугалимден. Дароо ошол баласынын бир уникалдуу болуп кетишин күтүшөт да бизденчи. Ал мүмкүн эмес. Баланын тарбиясы, баланын жанагындай бир гармониялуу жашоосу ошол үйдөн башталат да. Үйдө атмосфера жакшы болсо, мындай чыңалуу жок болсо үйдө, бала эркин сезсе үйүнөн, жана үйүндө баягы ата-эне дагы мындай билимге болгон умтулууга балдарга багыт берип туруш керек да. Ошондо бала кадимкидей билимдин маңыздуулугун, билимдин керектигин түшүнүп чоңоет. Анан кийин мектепке келгенде ал мугалимди кыйкыртпастан, башка көзгө койдуртпастан эле өзү эле ошого кызыгуу менен, мындай кандайча айтсам, как не должно, мындай милдеттүү түрдө окубастан кызыгуу менен окуп баштайт да. Ошондо билим сиңимдүү болот балдарга. Өзүңүз ийгиликке мындай кандай кадамдар менен кадам таштадыңыз? Ишкерликте баштап ийгиликтүү болуш үчүн кандай бир эрежелерди сакташ керек, окуш керек деген сыяктуу, билим алыш керек, тренингтерге катышыш керек деген сыяктуу баягы ийгиликтүү адамдардын өзүнүн бир принциптери бар да. Өзүңүз ошол мугалим катары ийгиликтүү адам болуш үчүн, ошол ийгиликтин сырларын ачыш үчүн кандай бир аракеттерди жасаш керек? Өзүңүздүн тажрыйбаңыз менен бөлүшсөңүз. Кантип баштадыңыз да мисалы? Макул, аракет кылайын. Мен жогоруда айтып кеткендей эле, өзүм бала кезден эле ушу мындай көп нерсеге кызыгып жашап келем да. Баягы балдар ойноп жүрсө, мен мындай бир кандай кубулуштарга, бир башкача өзүм кыялдануу менен, өзүмдүн дүйнөмдө ушундай бир мындай романтика деп койсо да болот, кыялдар менен жашап келгем кенедей кезимден, бала кезимден эле. Анан билесиздер, биздин балалык абдан бир мындай турмуштун түйшүктөрү менен мындай колго жасаган жумуштар менен аябай көп болгон да. Ошону алектенип атып дагы мындай бир кыялдануулар мээде жүрчү да. Анан бала кезден жакшы окуганбыз, анан жоопкерчиликке ошо бала кезден үйрөнгөнбүз да. Ата-эне күндө мол жумуштарды аткарылышы керек дегенди уже баягы эреже катары эле кабыл алып, ошону кылып жүрүп, же деп ошо жоопкерчилик деген адамга орноп калат экен. Кийин ошол жоопкерчиликтин аркасы менен дагы ушул ийгиликке жетүүгө абдан мындай башкаларга караганда кичине жеңилирээк болду десем болот. Себеп дегенде ар бир эле жумушту кылганда жоопкерчилик керек. Эмне гана жумуш болбосун, жоопкерчилик керек да. Жоопкерчилик башында каалоо болбойт. Мисалы, любой кесипке, университетти бүттү деп коелук, допустим, анан бир кесипке барды деп коелук. Барганда ал аябай мындай бир жагынан айлыгы жакпай калышы мүмкүн, бир жагынан жумушунун баягы түйшүктөрү жакпай калышы мүмкүн да. Но если ошол адам жоопкерчиликтүү болсо, анда ал менин жоопкерчилигим жогору. Мен көп элдин алдында, мисалы, силер кесибиңерде көп элдин алдында жоопкерчиликтүүмүн. Же болбосо ошондой бир билим алганмын. Ошонун кайра сиңиши керек, элиме жок дегенде, үй бүлөмө жок дегенде, бир туугандарыма деген сыяктуу жоопкерчиликтүүлүк менен баягы мамиле жасаса, ар бир иште ийгилик болот.
Демек, жоопкерчиликтин аркасында баягы кыялданып эле жата бербей, ошол максаттарды ишке ашырыш үчүн ушундай бир сыпаттарга ээ болуш керек дейли. Ошондой. Анан азыркы учурда өзүңүздүн баягы жеке окуу мектебиңизде деп коелу, баягы балдаргабы же ушундай чоңдорго баргандай билим берип келесиз да. Мына ушул жаат боюнча сүйлөшсөк. Мен азыр ошол чоңдорго дагы кичинекейлерге да билим берип көрдүм. Анан учурда ошо жанагындай ситуациялар менен баягы кырдаалдарга туш келдим да, что бала билимсиз болуп атканын түшүнүп, демек булардын ата-энесин тарбиялаш керек экен деген таризде мен өзүм ушу жеке ишкерликке өтүп кеткенимдин дагы себеби ушунда да, алардын ата-энесин, чоң адамдарды тарбиялоо менен алектенебиз биз азыр. Тагыраак айтканда энелер менен, жаш энелер менен, жанагындай бир эч нерсеге жетишпей атам, убактым жок дегенден кутулуш, арылыш үчүн, ошол нерсени мээден чыгарып салыш үчүн баягы энелер менен иштешип келебиз да, что убакытты туура пайдаланса, өзүн туура багытта алып жүрсө, жанагындай жогоруда айтып кетпедимби? Ошол нерселерди жасабаса, жасачу нерселерди жасап дегендейчи, жасабачылар жасабай. Ошондой кылса, эне өзү өнүгөт, эне өзү өнүккөндөн кийин балага дагы туура тарбия, туура багытта иш алып бара алат бала менен дагычы. Ошол жаатта азыр энелер менен иштешебиз. Демек, мугалим катары, мотиватор катары азыркы бир бала тарбиясында сөзсүз балдарды эле билим бербестен биз ата-энелер өзүбүз дагы окуп, билим алып, жан дүйнөбүздү өнүктүрсөк, мына ушунда коомдо жакшы балдарды тарбиялай турбайбызбы? Туптуура ошондой. Сиз эми азыр учурда мугалимдик менен биргеликте учурда жана Эссенс атыр сатуу компаниясы менен дагы алектенип келесиз. Ушул жаатында да сүйлөп бересиз. Кантип жетишесиз ушунун баарына негизи? Кантип келип калдыңыз бул компанияга? Ооба, башында мага деле оор болду, абдан оор болду. Мен деле баягы толук кандуу өзүмдү өстүрө элек учурумда мен деле көп нерсеге жетишчү эмесмин. Бул жумушумду жасасам биягым калып калгандай, биягым жасасам балам калып калгандай, балам жасалса тамагым калып калгандай, аябай ушундай бир сезимдер болчу да. Анан бирок ошону жанагынтип изденүүнүн аркасында аракет кылып отуруп бардыгын по полочкам коюп алгандан кийин жашоо, жумуш бул жөн гана мындай кандайча айтканда күнүмдүк процессте эле болуп калат да. Эртең менен турасың, кечке чейин эмне бети колуң жуйсуң, тамак ичесиң деген сыяктуудай эле болуп калат да. Башында көнгүчөктүү оор болот бардыгы, баягы кыйын болот. Анан бара-бара көнүп кетесиң. Мен мисалы мугалимдик кесип баягы университетти бүттүм, Кыргыз Улуттук университетин. Анан эле баягы ошол кесибим менен иштешип калдым. Эч кандай жеке ишкерлик кылган эмесмин да. Өзүңүздүн кесибиңиз менен канча жыл эмгектендиңиз ошондо? 8-10 жылдай эмгектендим, 8-9 жылдай эмгектендим. Анан жеке ишкерлик жөнүндө билимим жок, биринчиден. Экинчиден акчаны туура пайдалануу, акчаны мындай кантип көбөйтүш керек, ошол жөнүндө такыр билимим болгон эмес да. Мен баягы өзүмдүн кыргыз тил адабиятымды окуп бүткөндүктөн аларды билбечимин. Ошолорду өздөштүргүчөктү баягы кыйналдым. Анан бара-бара өз алдымча изденүүнүн аркасында көп нерсеге үйрөндүм. Жана ошол үйрөнгөн нерсени практика жүзүндө аткарганды да үйрөндүм да. Азыр коуч, тренер, андай-мындай дегендер өтө көп. Бирок эң жакшысы бул адам өз алдынча изденгендиги жана ошону практика жүзүндө аткаргандыгы да. Ошол практика жүзүндө аткарганды үйрөнгөндөн кийин анан адам ийгиликке жетет. А жөн эле маалыматты угуп, ошону уккандан адам бир кандайдыр бир деңгээлде өзүн акылдуу сезип калат негизичи. Ошо менен эле кайра токтоп чектелип калып калса, аны практика жүзүндө аткарганды билбесе, анда ал толук кандуу ийгиликтүү адам деп айтууга болбойт. Мотивация 74 саатка чейин эле мындай эме берет деп коет го. Ооба, мотивация 74 саатка чейин эле дем күч берет. Андан аркысы баары бир өзүңдүн колуңда. Өзүңдүн колуңда, өзүң аракет жасашың керек да. Ал сыңары мен дагы ушул соода жаатын этап менен, акырындык менен баягы бир күнү күрөшүп, өзүм менен өзүм күрөшүп отуруп, анан өздөштүрүп кеттим. Көп мотиваторлор, тренерлер айтып келет да, негизи адам баласы жашоодо максат айтабыз, максат коебуз, бирок ошол максатты туура эмес коет экенбиз да. Максат жөнүндө сүйлөшсөк. Максат деген эмне тренер катары айтсаңыз. Туура. Максат
кыял боюнча калып калбаш керек да, максат коюлуш керек. Бирок ошол кыял боюнча эле калып калбаш керек. Мындайча айтканда, кыргыздар айткандай алма буш оозума түш деп жата бербеш керек да, Москваны элестетип коюп жата бербеш керек. Жанагындай эмне кылышым керек, ошол максатка жетиш үчүн эмне кылышым керек, ошону кылыш керек сөзсүз түрдө. Кылышым керек деп отура берген болбойт. А именно аткарыш керек ошону, күндө аткарыш керек. Ал бир күнү сага жакшы эффект берет, результат берет, бир күнү начар результат берет. Ошондо баягы жакшы болгон күнү сүйүнүп, жаман болгон күнү, допустим, соода жөнүндө айта турган болсок, соода жакшы болгон күнү сүйүнүп, начар болгон күнү кайгырып калганга болбойт да. Ошол начар болуп калган күнү дагы эмне үчүн начар болуп калды деп анализ жүргүзүп, андан ары ушундай бир максатты калтырып койбош үчүн, ошону ишке ашырыш үчүн ар дайым ошого ишенүү менен күндө аракетти тынбай жасай бериш керек. Күндө кумурскадай аракеттениш керек, кумурскадай мээнет кылыш керек. А бизде болсо көрөрмандардан келген суроолор бар экен. Биздин келген мейманыбызга экран астындагы WhatsApp номерлерге суроолоруңуздарды жазсаңыздар, биз сөзсүз түрдө келген мейманыбызга бергенге даярбыз. Анда кийинки биздин SMS катыбыз бар экен. Саламатсыздарбы, регион каналы, Элиза айым жакшы нерселерди айтып жатасыз. Сиздин окууларыңызга кантип катышсак болот? Жана ошондой эле өзүңүздүн кесибиңиз тууралуу айтып кетсеңиз, кайсыл жакта мугалим болуп иштедиңиз эле деп аягы 45 менен бүткөн абонент. Сиз менен кантип байланышып, окууларыңызга кантип? Сизге уже окуй турган болуп калышты го. Келиңиздер. Эң акырында ушул мен сиздерге номеримди калтырып койсом болот да, ошол номерге кайрылса, окууну каяктан кантип баягы үйрөтсөк болот. Ошол жөнүндө кенен кесири маалымат бере алам. Анан кесип боюнча сураптыр. Кайсыл мугалим деп биз тааныштырдык, бирок кайсыл мугалим экенин айткан эмеспиз да, предметиңиз боюнча. Кыргыз тил боюнча, кыргыз тил адиси болом өзүм. Дошкольный, школьный жанагындай окуучуларды да даярдай берем, ушундай. Бирок азыркы учурда бул кесипти мен акырындык менен токтотуп жатам, убактылуу токтотуп жатам да. Анткени мен жеке ишкерликке ооп кеттим, көбүрөөк убактымды ошол жака бурушум керек болуп атат. Ал жакта да жоопкерчилик көбөйүү да, баягы масштаб көбөйгөн сайын жоопкерчилик да өсөт да. Ошондуктан баягы фокусту бир жерге коюп, а дегенде ошол жеке ишкерлигимди жакшылап бир бутуна коюп тургузгандан кийин ошол жакта инсандарды тарбиялап чоңойткондон кийин анан возможно кайра өзүмдүн кесибиме кайтып келем деген оюм бар. Бизде дагы суроо бар экен. Саламатсыздарбы, Элиза айым? Жашы өтүп калган адамдарды деле окута бересиздерби? Атайын мотивация алуу максатында тренерлерге кайрылып жаттым эле, сиз менен кантип байланышабыз деп 08 менен бүткөн абонент. Чоң кишилер деле окуй береби? Албетте, эч качан кылым жашап кылым оку дейт, эч качан биз өзүбүздүн жаш курагыбыз менен чектелип калбашыбыз керек да. Эч качан кеч эмес жана эч качан эрте эмес да. Ар дайым изденүүнүн үстүндө жүрсө адам сөзсүз түрдө өсөт. Жеке ишкерликке акырындык менен өтүп келатам деп атпайсызбы? Ошо эсиңизге эмне болуп келип калдыңыз эле бул компанияга? Ким сунуштады, кандай болуп келип калгансыз? Азыркы учурда чынын айтканда сетевой компаниялар көп, бирок анын ичинен туура багытта иштеп кете алгандагы жарандарыбыз бар, же болбосо туура эмес баягы ийгилик жарата албай калып, сетевой маркетингти да жамандап жүргөн адамдарыбыз көп да. Анан сиз ушул тармактагы ишкер адам катары кандай кеңеш берет элеңиз жана кандай негизде ушул компанияны тандап калдыңыз? Ооба, ушул суроо. Мен ал кезекте үйдө баягы балдарды өзүмдүн чакан кичинекей уюштурган бөлмөмдө окутуп, ушундай мен алек болуп жүрчү элем. Тоже жеке изденүү үстүндө болчумун. Анан чындыгында абдан бир эртеден кечке иштеп жүрүп, анан акча топточумун. Бирок топтолгон акчам кайра баягы эле күнүмдүк турмуштан, продуктыдан, тамак аштан, жашоо тиричиликтен артпай калат эле да. Анан бир күнү эле ушул бир аяшым өзүнүн айлык маянасын аяштардын группасына ыргытты да. Анан мен аны көрүп аябай таң калдым да. Вроде мендей болуп эле үйдө жүрөт. Айлыгы меникинен көбүрөөк экен. Кызык, бул кандай болгон жер болду экен деп ошондон эле кызыгуу пайда болуп эле. Анан ал айым мага бардык иш жолду түшүндүрүп берди, пайдасын, кирешесин бардыгын түшүндүрүп берди. Карасам эч кандай убытка, эч кандай мындай коркунуч жок экен. Анан түшүнгөндөн кийин эле дароо иш баштап кеткем да. Шар кеткенмин да. Анан жумушка келип, продукциялар менен таанышып, Евростандартка жооп береткен бир сапаттуу товарларды көргөндөн кийин, демек иштесем болот экен деп, анан иштеп кеткенмин. Бирок иштеп кеткенден кийин эле дароо бардыгы сонун болгон жок. Абдан жанагындай, опять же, өзүм менен өзүм күрөш башталды, өзүмдү өзүм жеңиш керек болдум. Баягы
сооданы үйрөнүшүм керек болду. Ошо менен анан изденип жүрүп жанагынтип Кудай буйрса Эми ошо эсенсте иштеп чыныгы ошондой чоң акчаларды алганга чын эле чын бекен? Албетте, азыркы учурда баягы көбү айтып коет го, үйдө жатып эле, балдарды карап атып эле, ушундай айлыкты таап коюп атам, ушундай кирешени таап коюп атам деген сөздү мен дагы айта алам. Үйдө жатып эле, мага ушул эң жакканы, сетевой маркетингде эң жакканы бул жанагы эркин графиги болду да. Баланын окуусу бирде эртең менен болот, бирде кечинде болот, бирде тигиндей болот, мындай болот, айтор бирде ооруп калат, анын болот. Эне болгондон кийин биз өзүбүздүн дээрлик көңүлүбүздү ошо балага биринчи бурат экенбиз да. Ошон үчүн мага ошо бала багууга эң ыңгайлуу болду да бул тармакчы. Ошон үчүн тандап иштеп кеттим. Бирок кыйынчылыктар аябай көп болду. Эң негизгиси маркетинг планды жакшы түшүнүңүз керек, Маркетинг план дегенде деле аябай деле мындай кыйынчылык жок. Себеп дегенде атайын даяр система бар, даяр товар бар, даяр бардыгы даяр болгону ошону кантип сатуу керек, кантип реализациялоо керек, ошону үйрөнүү керек да. Мындайча айтканда текеберликти жоюу менен алектенебиз бизчи. Гордость деген аябай чоң нерсе бар, эго деген бар адамда. Ар дайым баягы адамдарга буйрук берип, ушундай бир таризде иштеген адамга буйрукту аткарып иштөө өтө оор да. Же болбосо бирөөгө барып, ушуну сунуштап айтып, кеңеш берип, акыл үйрөткөн сыяктуудай бир жумуштарды жасайбыз да бизчи. Ошол нерсеге көнүш тоже аябай сложновато да, оорураак да. Ошолну өздөштүрүп кеткенге чейин текеберлигиң менен аябай күрөшөсүң. Демек бул жумушту аркалап атканда сөзсүз түрдө жөнөкөйлүк, кичпейилдик, сапат эң маанилүү ролду. Албетте. Кесиптеш, бизге баягы Элиза айым менен болгон маекке болгон убактыбыз да соңуна келиптир. Элиза айым баягы бала тарбиясы жана ошондой эле ишкерликте, ийгилик жаратуунун сырлары менен бөлүштүңүз. Таңертең ушундай бир жарым сааттык убактыңызды бөлүп келгениңизге сизге терең ыраазычылык билдиребиз. Ишиңизге ийгилик каалайлы дагы. Анан эркин микрофон берели. Жалпы көрөрмандарга, сизди тааныгандарга салам айтсаңыз болот. Жалпы мени тааныгандарга салам деп коеюн. Анан жалпы кыргыз айымдарына айта кетчү нерсем, айымдар, сиздер өзүнчө бир уникалдуу жаралган жансыздар. Сиздер бала багууда, үй иштерин кылууда жана тамак жасоодон башка дагы көп мындай мүмкүнчүлүктөрүңүздөр бар. Аны кантип, кандайча табып, кайсыл жерден убакыт таап, ошону туура пайдаланыш керектигин баягы ошол жаатта жакшы ийгиликке жетишкен адамдарга кайрылсаңыздар, алар өздөрүнүн кеп кеңештери менен бөлүшөт жана ошол кеп кеңештерин аткаруу менен сиз дагы ушундай бир ийгиликке жетсеңиз болот. Чоң рахмат дейли. Кадырман теле көрүүчү, албетте өзүңүздөрдү өнүктүрүү максатында мына ушундай төмөндөгү мейманыбыз айтып өткөндөй, билим алып, максат коюп, ошол максатты туура пайдалануу били дагы бул адамдын жакшы бир жоопкерчилиги дейли кесиптеш. Ошол эле максат коюп отура бербестен практика жүзүндө аны аткарышыңыздар керек экен. Экрандан алыстабай туруңуздар, кайрадан сиздер менен жолугушабыз.